Бисмиллахи. Кусуф намазы. Пенделерине эң жакшы, эң туура шариятты тартуулап, жаман, ыплас, терс көрүнүштөрдөн тыйган, айыптарды жашыруучу, баарын билүүчү, баардык нерсеге кудуреттүү Аллах Таалага алкыш мактоолор. Бейиш менен сүйүнүчтү, тозок менен күйүнүчтү күйүнтүүчү, чолпон жылдыз болуп жанган пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга, анын үй бүлөсүнө салам, дубалар айтылсын. Кийин, кусуф деген сөз кыргыз тилинде күн тутулду дегенди билдирет. Намаздын окушунун себеби: пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын уулу Ибрахим чарчап калган күнү күн тутулду. Элдер: «Күн Ибрахим чарчап калгандыгы үчүн тутулду», – деп калышты. Ошондо Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Чындыгында, күн менен ай Аллах Тааланын белгилери. Алар эч бир жандын өлгөнүнө же жарык дүйнөгө келгени үчүн тутулбайт. Тутулганын көрө турган болсоңор, анда мечитке шашылгыла», – деди да, намазга туруп, Худ сүрөсүнүн башынан бир нече аяттарды окуду дагы, рүкү кылды, анан эки жолу сажда кылды. Андан соң экинчи ирекетте да дал биринчи ирекеттей кылып окуду. Муснад Ахмадта. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Аллах Таала бул белгилерин күн тутулуу, бирөө жарымдын өлгөнүнө же төрөлгөнүнө жасабайт, а пенденин коркутуусу үчүн жасайт. Эгер ошондой аламаттарды көрсөңөр, Алланы зикир кылууга, дуба, истигфарга шашылгыла», – деген. Бухариде жана Муслимде келген. Намаздын окулушу. Биринчи, имам жааматы менен нафил намазды таризинде эки рекет намаз окуйт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күн тутулду намазы эки рекет нафил намаздай кылып окуган. Муснад Ахмадта. Экинчиси, ар бир рекетте бир рүкү жасайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам доорунда күн тутулуп калды. Ал кийимин түрүнүп, мечитке шашылды. Анан биз менен күн ачылгыча намаз окуду. Күн ачылганда адамдар күн менен айдын тутулганын аралыгында барктуу адамдардын өлгөнү менен байланыштуу деп жоромолдошот. Бирок ал андай эмес. Күн менен ай эч бир жандын өлгөнү жана төрөлгөнү үчүн тутулбайт. Алар Алланын аяттарынан. Аллах Таала бир нерсени ачыктаса, аны менен сестенүү үчүн кылат. Ошондой нерсени эгер көрүп калсаңар, азыр окуганыңдай намаз окугула, деди. Бул Сунан Насаи Кубра. Үчүнчүсү, узун сүрөлөрдөн окуйт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күн тутулган намазда аябай узакка кыраат кылды. Анан көпкө чейин рүкүдө турду. Анан башын көтөрдү, анан: «Сами Аллаху лиман хамида, Алла мактаганды мактоосун угат», – деди. Ошентип, экинчи рекетти да узакка окуду, бирок биринчи рекеттен кичине кыскараак окуду. Андан соң көпкө сажда кылды. Анан салам айтып, намазды бүттү. Анан күн ачылды. Бухари жана Муслимде. Ошондой башка хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биз менен күн тутулуу намазын окуду. Узакка окугандыгынан ичибизден: «Бул рүкү кылбайт го», – дедик. Ана рүкү кылды. Анан көпкө рүкүдө турганынан рүкүдө көтөрүлбөйт го деди. Сунан Абу Даудда келет экен. Пешим асыр намазындай үндү чыгарбай окуйт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Күндүзү намаз үнсүз окулат», – деген сөзүнөн. Ибн Хиббан. Бешинчи, намазды окуп бүтүп, күн ачылгыча дуба кылат. Эгер ошондой аламатты көрсөңөр, Алланы намазга, зикирге, дубага, истигфарга шашылгыла, деген. Бухариде, Муслимде келет экен. Намазды жума намазын окуган имам өтөт. Бул намазга жамаат топтолот. Кудум жума намаз окшоп, андыктан жума окуган имам намаз өтөт. Эгер адамдар жыйналып кала турган болсо, жагдай күн тутулуп калса, ар ким ар башка окуйт. Анткени күн тутулуу намазынын эң негизги максаты Аллага кайрылуу, Аллага кайтуу. Ар бир адам жекече кайрыла берсе болот. Имам хутба кылбайт. Анткени бул намаз зилзалада, зулумдук чегип жаткан абалда, корккондуктан, зарылчылыктан окуган намаз болуп саналат. Бул намазга хутба сүннөт катары кирген эмес. Тогузунчусу, ал эми ай тутулганда жамаат менен намаз окулбайт. Ар ким ар башка окуйт. Себеби түндөсү адамдар жамаат болуп жыйналган өтө оор жана кыйын. Күн тутулуу намазына байланыштуу маселелер мына ушулар. Аллах Таала баарыбызга шарият өкүмдөрүн мыкты билүүгө насип кылсын. Шам баяны менен илимибизге илим кошсун. Амин.